Урматтуу айымдар жана мырзалар, кадырлуу меймандар, тоюбуздун үчүнчү бөлүгүн баштадык. Келиңиздер, баарыңыздар жай жайыңыздардан орун алыңыздар. Гранат тойканабыздын той ээлеринин атынан үчүнчү сыйлуу тамак шорпо тартылып атат. Меймандар, сыртта жүргөн конокторду чакырыңыздар, көргөн билгендерди. Биз үчүнчү сыйлуу тамакты тартып атабыз, меймандар, шорпо. Келиңиздер, эми биз тамак учурунда, тоюбуздун үчүнчү бөлүгүндө дагы бир жамаат сөзгө чакырайын. Жалпы биздин Замира кызыбыздын, Аяш ата, кайсыңыз стол отурасыздар? Базарбай агабыз баштаган Самидин, Жеңиш, Сүйүн агалар, Аяш ата, Аяш энелер барбы? Тойканабыздын төрүнөн чыгып орун алдыңыздар. Кош келипсиздер, тойлор маарек болсун, күйөө кут болсун, жакшы каалоо тилектер Аяш ата ичилерде болсун. Бир экөөңүздөр, үчөөңүздөр сүйлөңүздөр, каалаганыңыздар тилектеш болуп коюңуздар. Кош келипсиздер, тойлор кут болсун бир четинен. Урматтуу туугандар, урматтуу үй бүлө катышуучулары, мына бүгүн жакшы ниет менен мына эки жаш отурат. Мына эң негизги эки жаш тапкан мына эки куда, эки куда. Тойлор эмне дейт? Мына көптөн бери мына канча коноктор, канча меймандар жакшы ниет, жакшы каршы сөздөрүн айтып атат. Эми ошол катарда мен дагы бир эки сөз айтып туура экен. Урматтуу бүгүнкү кеченин катышуучулары, эмне дейбиз, ошо келин кулук дайыма мынау ошо балдарды тапкан сиздерсиздер. Дайыма тойлор той боласың. Эки жаш бири бирине өтө өк болсун, мындай жүрөк болсун, оорун бири биринин колунан алгандай болсун. Келечекте жакшы баталы жолун улган келин кайнененин колуна кол болсун. Сиздерге рахмат. Ыраазы. Эмне дейбиз эми, бүгүн баягындай даярданып эле мындай сахнага чыкпаган жаның колуңа микрофонду бере калса, эмне деген сөзүң айта албай токтоп калат экенсиң. Анан мына жерде отурган, бүгүнкү эки жаштын үлпөт тоюна катышып отурган кишилерден суранат элем. Буга чейин келинчегим «Ушунчалык көп сүйлөйсүң, көп сүйлөбөчү» десе эле, эми бүгүн көбүрөөк сүйлөп койсом, кечирип коесуздар. Мен бүгүн азыр ушул сөзүмдү ушул кеченин шылтоосу менен биздин улуу жазуучубуз Сооронбай эмен Байдылда Сарнобаевдин «Балтек» деген ыры менен баштагым келет. Анын себеби бар, кийин түшүндүрүп берем. Биздин Байдылда Сарнобаев агайыбыз «Балтек» деп ыр жазган экен, эми башынан өткөн нерсени жазса керек. Ай, Балтек, билбейсиң да абалымды, алыстан издеп келем жамалымды. Нан таштап, конфет берип жагынсам да, үрөсүң үтүрөйтүп кабагыңды. Чал кемпир сыртка чыгат сенден улам, жашынып жабык жерде карап турам. Жамашың жаңсоо менен белги берет, апамды алаксытып анан чыгам. Сыртынан жакшы көрөм кемпир чалды, а бирок өз ичимен жейм кайгы. Билбейм, эмнеге мынча кызың ооруйт, алың жеп кудалашкан жери барбы? Баары бир орундатам талабыңды, эч кимге тарттырбайм жамалыңды. Ай, Балтек, адам болсоң билер элең, жакында мен жездең болуп каларымды, деп биздин Султан күйөө агабыз ушунчалык тоскоолдуктарга дагы өтүп, биздин кызыбыз Замирага үйлөнүп турат. Бул жерден бир эжебиз мактап кетти. Кудай буйруп, Султан күйөө балабыз ушунчалык болсун. Айтып кетпедиби, бир кашында он кыз, бир кашында он кыз деп. Зато биздин кызыбыз кара кылжак болуп атпайбы. Мен деле азыр мактабайм, бирок гарантия бере алам: 1-2 айдан кийин Жусуп ака бактылуу эже. Келинибиз жакшы чыкты, аябай жакшы чыкты деген сөздөрдү угасыздар, ал жагынан гарантия бере алам. Анан экинчиден, бүгүн Жусуп ака капа болбоңуз, ушу жалпы эле кара кулжалыктардын атынан, жалпы эле Замира келиниңиздин туугандарынын атынан сиздин юбилейиңизди куттап кетели. Кудай таалам сизге Бакайдын жашын берсин, Брежневдин кашын берсин, Акаевдин башын берсин, мингениңизге Манастын атын берсин, жегениңизге депутаттын ашын берсин, алганыңызга Курманжан даткадай болгон бактылуу эжемдей асыл берсин. Анан ушул биринчи жолу жакшы нерсе, буга чейин бир эки жолу угуп калдым ушул үйлөнүү тойдо, халал үйлөнүү тойдо. Биринчи жолу угуп атам бүгүн халал юбилей дегендичи. Мазадан өзүбүзчө сүйлөшөбүз да. Анан болду, эмнеде ушу эки жашка каалоо тилегим: эки жашка эч качан жамандык жакындабасын, жакшылык алыстабасын. Ушул жашоодо тууган уругун, дос жарын, эл журтун сыйлаган жаштардан болсун. Ушул сиздер дагы ушул балаңыздардын, келиниңиздердин ысык чайын ичиңиздер. Ушул эки жаш сиздерге небере журтун жыргаткан жаштардан болсун да. Рахмат баарыңыздарга бүгүнкү келген. Рахмат, кол чабыңыздар, туугандар. Агабыз жакшы ырларды, жакшы сөздөрдү айтты, жүрөктөн чыккан сөздөрдү. Азыр берем, а. Жакшы каалоо тилектер болду. Эң сонун каалоо тилектер. Ушул той ээлеринин атынан сизге жакшынакай белек ыйгарып коелу. Бүгүнкү тойдогу эң жакшы, оригиналдуу каалоо тилек айтканыңыз үчүн рахмат. Жыйынтыктайбыз кыска. Кичине кошумча, мына Жусуп ака мынабу эме айтып атат, саркабай эми, акты эле караганда бир акыл. Бул куштун улуулугушунда, сахнасы дарактардын учунда, сен кыздардын кырмыз соосуңар, булбул сага сайрап бербейт кышында. Асырда сиз ошо кыргыз, биздин кардашыбыз, кырмызы кыздар бар, куттуктайбыз. Рахмат, эжекелерди бирөөңүздөр жыйынтыктап коесуздар кыска. Урматтуу Султан, Замира, силердин бүгүнкү үйлөнүү тоюңар кут болсун. Замира, сенин өмүрлүк жарың менен бактылуу болушуңа ушул жердеги айшенелердин жана Кыргызстандагы жалпы айшене, айшаталардын атынан тилектешпиз. Ар дайым жакшы сөзгө канаатташ болгула, жакшылыкка жамаатташ болгула. Кармашкан колуңар үзүлбөй, ырыскылаш, табакташ болгула. Баш алып өскөн буудайдай ырыгалып жашагыла, кош болуп өскөн дарактай чырмалып жашагыла. Ылайым эле ырысыңарга уул бала сүйгүлө, кызыңарга кыз бала сүйгүлө. Ылайым ыйманыңар ыйык болуп, эмгегиңер улук болсун. Акылыңар ылайым эле бийик болуп, абийириңер тунук болсун. Жашооңордун деңизи эч качан соолубасын, жан дүйнөңөр эч качан оорубасын. Алтынга толуп колуңар, ак жолтой болсун жолуңар. Күмүшкө толуп колуңар, үзүрлүү болсун жолуңар. Бакытка толуп башыңар, бактылуу, берекелүү болсун алдыдагы турмуш жолуңар. Бактылуу болгула. Рахмат, эң жакшы каалоо тилектер болду. Замира кызыбыздын аяшта ишенеринен кытаңызга кемебесин, белектер тапшырабыз, куттуктайбыз. Той ээлеринин атынан ыраазычылык, андан орун алып турабыз. Рахмат сиздерге, ыраазычылык. Кармашкан эки кол, жанашкан эки жол, эр жигит бир жандай, телегей эгиз бол, сезимде бир болуп, колдогон бир болуп, аталып үй бүлө, максатыңа бир болуп, ырыскы чача берсин, талай бата берсин, сүйүмөр түбөлүккө Аллам жана берсин, ырыскы чача берсин. Рахмат, Замира кызыбыздын аяшта ишенерине. Азыр бир жакшынакай кыска нуска конкурс кылабыз, андан кийин Бактыгүл эжекемин жалпы бир туугандары, сиңдилери, күйөө балдар даяр туруңуздар. Андан кийин. Жүз аганын бир туугандары, туугандары кабыл тилек айтабыз, андан эки жаштын достору кабыл тилек айтат, андан башка кабыл тилек кабыл алынбайт, себеби баарыңыздарга микрофон жетип атат. Алдыңыздарга Гранат тойканабыздын тойлорун аткан үчүнчү сыйлуу тамак, шорпо тартылды, туугандар. Баарыңыздардын тамагыңыздар таттуу болсун, даамдуу болсун, туугандар, аш болсун. Мен азыр бул жака экинчи конкурска баарыңыздарды чакырам, туугандар. Бир төрт айым, төрт мырза чыксаңыздар, төрт айым, төрт мырза. Султандын досторунан, мына жердеги айымдардан келиңиздер. Баарыңыздар келиңиздер, бир төрт айым, төрт мырза. Келиңиздер, меймандар. Аксакалдардан, айыршылар, ишенердер. Жүз ағаның туғандарынан келиңиздер эми, мына туугандардан. Жүз ағаның туугандарынан. Туугандардан келиңиздер азыр. Жаштардан. Келиңиздер, ана келиңиз. Конкурс. Конкурс, ана конкурс. Келиңиздер. Мына медицина келиңиздер. Конкурс, конкурс. Жеңилерде мына Абжен, Абжен чакырайынчы, Абжен. Абжен, жүрүңүз, жүрүңүз. Жүрүңүз, жүрүңүз, бүгүн бийлегенде качан. Шарты. Барыңыздар, ортого келиңиздер, ортораак келиңиздер. Азыр оюндун шарты. Биз мындай кылабыз. Урматтуу айымдар, мырзалар, азыр аралашып, аралашып, мен бул жака отурайын. Аралашып, аралашып бийлей бересиздер, аралашып. Бул оюндун аты робот. Эстелик. Маэстро өчүп калган чакта сиздер эстелик болуп катып калышыңыздар керек. Түшүнүктүү да? Эстелик болобуз. Эстелик. Анан мен барып суроо беришим мүмкүн. Суроо бергенде сүйлөбөйсүздөр. Эми өзүңүздөрдүн бул фантазияңыздар, катып калыш керек. Эстелик болуп. Маэстро жагат, аралашып, аралашып бийлей бересиздер. Сиз түшүндүңүзбү? Маэстро, кеттик анда. Ким? Биринчи музыка. Хоппа, аралашып, аралашып бийлейбиздер. Бир. Хоппа. Аса. Бийлейбиз, бир. Рахмат, рахмат. Жок, сиз баарыңыз улантабыз. Бир. Бийлейбиз, э? Азга жандуура, жандуура. Бир. Күлмөй жок. Атыңыз ким, эже? Атыңыз ким? Оюндан четтетилесиз. Рахмат сизге, Бекболот. Ыраазычылык. Сиз эмне жеп кеттиңиз, эже? Жок, оюнду шартсызбы? Сизге бир неме? Бир катып. Катып туруш керек. Кеттик анда. О, агам, эмне ошондой эстеликти биринчи жолу көрүп атасыңарбы? Шаршама, тек шаршама, аяқ қолың талса да, шоғылып бір билейік, шаң шығарып ортада, шаршама, шаршама. Рахмат, эже, барыңыз. Сүйлөсүн. Сүйлөбөй. Каерде эстелик сүйлөдү эле? Сүйлөп атат го агабыз. Колдорум иштеп кетти. Бийлейбиз, бий. Мына жылмайып турган эсинде эле калды, эжени караңыздар. О, мына каракол жарык экен, көрдүңүзбү турушуну? Көздөрүнө караңыздар, көздөрүнө. Чыгыш дейт. Караңгыда сен сүйгөн кашың ай болуп, сен сүйгөн кашың ай болуп. Кыз бала күн жүр, кыз бала ертең келіп жүр, мен да сен. Атыңыз ким, ака? Каяктан келдиңиз? Мына, туугандар, улантабыз. О, айгап турган карасаңыздар, галстук жана экен. Кудаларга салам салып атасызбы? Эже, колдор кандай? Бул колдор кандай? Колдор, бул колдор кандай, эже? Атыңыз ким? Сүйлөбөйсүзбү? Сүйлөбөйт экен. Есімде қалмайды жылдың ойында, сені іздедім, бәрі ойымда, ұзақ іздедім. Пат паттан сымат, пат паттан, а? Маралым менің. Эми рахмат сизге, рахмат эми, а? Кетпейт экен меймандар. Асылым, еркем жап. Рахмат, рахмат сизге, рахмат. Рахмат, айтабыз. Улантабыз. Сені бір сәт көрмесем, от болып жаным, от болып. Пат паттан сымат. Шымкенттің қыздары. Эй, эже. Албика болса вообще. Рахмат, эми рахмат. Туурабы? Вот. Бүттү да, узатабыз деп, а? Майы, майы, кое берсин да. Пат паттан. Эже, рахмат сизге, сиз баарыңыз, рахмат. Эч ким биз келбей турат. Карабан, рахмат сизге, рахмат. Кеттик. О, эже, соңго мен кетти да. Экөөңүздөр каласыздар. Улантабыз, улантабыз. Келиңиз. Мына эже, мына эже. Кайда барасыз? Шымкенттің қыздары зың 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 зың. Эже, мына жылып жылып билесеңиз. Кана, эже, мага рахмат. Кетпейсиңби? А, кетпейсиң. Ой, эмне болду атам? Рас, көзүңүз арам окшош экен өзүңүздөрдүкү. Көздері оның. Не болду? Уттубу? Ол чалкыңызда тургандар, ушул агабызды эсиңерге келиңиздер. Рахмат. Ыраазычылык айтабыз, туугандар. Мен жакшынакай ушул эжекебизге жакшынакай той ээлеринин атынан белек, ал эми агабызга. Ага, бул белек кут болсун, той ээлеринин атынан чын жүрөктөн, от души берип атам сизге. Атыңыз ким? Атым Зияйдин. Зияйдин агам менен эже, атыңыз ким? Жумакан эжем биринчи орунду алып өтөт. Кол чаап коюңуздар, туугандар. Зияйдин агама дагы ыраазычылык. Ага, эжеке, рахмат, бар болуңуздар. Агамын жалпы бир туугандарына, Убайдыл агам баштаган жамаат. Туугандар, келиңиздер, кабыл тилекстерден болсун. Жакшынакай болгон Жусуп агамдын бир туугандары, баарыңыздар кызмат кылып аткан бул жердеги жалпы бир туугандар, келиңиздер. Мына, туугандар, бир туугандарына жакшы каалоо тилек берип, андан кийин Султан мырзанын өзүнүн бир туугандары даярданып туруңуздар. Андан кийин эки жаштын достору каалоо тилек айтат. Эки жаштын досторунан кийин башка каалоо тилек кабыл алынбайт. Меймандар, кулагыңыздарга көмүштөргө, себеби кыргыздар тойдун аягында келет. Мен сүйлөбөй калдым, мен ырдабай калдым, мен белек тапшырбай калдым деп таарынычтар болбосун. Мен бир туугандарына каалоо тилек берем. Тойлор кут болсун, бир туугандар. Кимден, Убайдыл агамдан баштайбызбы? Агабыздан, аксакалдардан. Урматтуу айылдар, кутмандуу кечиңиздер менен бактылуу болгула, болуп кармашкан колуңар үзүлбөсүн, ар дайым берекеңиздер кең болсун, бала чака, небере чебере болуп, келечегиңер кең болсун, жашыңыз болсун. Ушул жаштан дагы кете бактылуу болуңуз, ар дайым ушундай жүзүңүздөн күлүп, жакшылыкка ден соолугуңуз чың болсун. Урматтуу кыздар менен урматтуу бүгүнкү коноктору, дагы жолу каалап кетебиз, көңүлүңүздөр кунак болуп той кылына берсин. Урматтуу тойдун ээлери, ага, сиздерге тоюңуздар маек болсун. Биринчи кезекте мындай кең пейил, ак көңүл адам деп дайым сыйлаган агалардансыз. Дайым ушул тегиңизден кайтпаңыз. Кудай колдоп, ден соолук болуп, мындай жаштын дагы көбүн берсин. 60 жаштык алтын курак менен куттуктап кетем эки жашка. Султан уулубуз менен келинибизге бакытты Аллай каалайбыз. Кармашкан колуңар эч ажырабасын, турмуш жолуңарда дайым ырыскы колдосун, алдыңарды мал бассын, артыңарды бала бассын, бактылуу болгула. Дайым силер менен сыймыктанып, биз мактанып жүрө тургандай болойлу. Аман болду. Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу, кадырлуу коноктор. Биринчи. Биринчиден, Султан уулубуз менен Замира келинибиздин баш кошуу тою менен куттуктап, ушуларды чоңойтуп өстүргөн ата энелерге чоң ыраазычылыктар, бир жакшы каалоолорду айтабыз. Балдарыбыз бактылуу болсун, кармашкан колдору түбөлүк болсун. Анан дайым ушу силердин жетишкен жакшылык күндөрүңөрдө биз ушу кубанып, сыймыктанып жүрө турган жакшы семьялардан болгула. Улуу урматтуу алыстан келген кудалар, куда кудагыйлар, улуу урматтуу куда кудагыйлар, биз силерге Абдулла, биздин баягы куудулубуз, садага болуп кетейин, сен дагы кара кулжалыксыңбы дегендей, мына Базарбай ээрчитип чыккан жамаатта айтылган ушундай таланттуу, чындыгында Байдылда Сармоллогоевдин саптарынан айтып кетти. Биз силер үчүн, силер менен сыймыктанабыз. Бүгүндөн баштап чындап эле садага болуп кетейин, тууганыбыз болуп жүрө бериңиздер. Рахмат, рахмат. Улуу ушул бүгүнкү улуу тойдун коноктору, куш келипсиздер! Бүгүн менин акам менен жеңемдин үйүндө эң сонун той болуп отурат. Жакшылыкты жакшылык коштосун дегендей, бүгүн быйылкы жылы аябай жакшы жыл болду булар үчүн. Үй алышты. Акам 60 жашка чыгып, юбилей өткөрөйүн деп турган маалда улуу үйлөндү. Ушундай болуп, жакшылык менен жакшылыктар коштолуп келатат. Эң мына жылдын аягында баардык жакшылыктар ушу жакшылыктар менен жыл коштоп, жакшылык менен жаңы жылды тоскону турушат. Бүгүн аябай жакшы күн. Султан укам, Замира келиним, силердин ушул үйлөнүү ак тоюңар кут болсун, өмүрүңөр узун болсун, алдыңарды мал бассын, аркаңарды бала бассын, өмүрүңөрдү дайыма чың ден соолук коргосун, Кудайым жолуңарды түз кылсын, эки дүйнө бактылуу болуңуздар. Ака, жеңе, акамдын 60 жылдык юбилейиңиз кут болсун, ака. Ушундай жаштан көп жашап, биздин алдыбызда ардактуу аксакалыбыз болуп жүрө бериңиз, ака. Биздин сүйөнөр тобубуз, таянар жөлөгүбүз болуңуз. Урматтуу кудалар, куш келипсиздер! Жеңе, ака, кудалар, миң жылдык кудалардан болуңуздар. Ушул жерде отурган коноктордун баардыгыңардын үйүңүздөрдө ушундай тойлор болсун, жакшылыгыңарды жакшылыктар коштосун. Ушул бойдон кала берсин, сүйүүсү жана берсин. Ассалому алейкум, урматтуу коноктор, бул кеченин коноктору, куш келипсиздер эки жаштын үйлөнүү тоюна, атамдын 60 жаш юбилей курагына. Султан, Замира, бактылуу болгула, бала чакалуу болгула, ыймандуу болгула, сиздер дагы тынч болгула. Ата, 60 курак жашыңыз куттуу болсун, көп жашаңыз, ушинтип элдин сыйы болуп жүрө бериңиз, аксакалыбыз болуп жүрө бериңиз. Баарыңыздарга рахмат. Рахмат, ыраазычылык айтабыз. Жакшы каалоо тилектер болду уулдарынан, бир туугандарынан. Атарыңыздар демебесин, белектерди, жакшынакай сарпайларды кийгизебиз, андан кийин орун алып турабыз. Жалпы Жүзүп бир туугандары, рахмат сиздерге. Жашоо дегибизге кереги бар эмне? Адам барбы сүйүп калган кандай жакшы. Азыр мынау биздин кудалыкка мынау. Уюмдарынын атынан кудаларга сый себептерибиз бар, сый союшубуз бар, ошону алдыларына коюуна уруксат этиңиздер. Рахмат. Бир туугандардын атынан алып барабыз жакшынакай бир туугандар, жакшынакай куда кудагыйларга сый, өздөрүнүн жакшынакай себептери, жакшынакай устакандар бар экен, тапшырабыз. Рахмат силерге, ыраазычылык айтабыз. Андан кийин Султан мырзанын бир туугандары, бөлөлөрү, даяр туруңуздар. Бир туугандар, бөлөлөрүнөн кийин эки жаштын достору, Замира кызыбыздын курбулары, даяр туруңуздар. Дарағымдың тамыры, түндігімнің күнді жарығы. Қайда барба, қандай өмір кешірме, сен менің жүрегімнің жарығы. Рахмат, ыраазычылык. Жүздөгөн бир туугандар, куттуктаңыздар, куттуктаңыздар. Андан кийин мен Султандын бир туугандары, бөлөлөрүнө каалоо тилек берейин. Андан соң эки жаштын достору каалоо тилегине туруңдар. Бир туугандар, бөлөлөр, баарыңыздарды чакырайын, каалоо тилек силерде болсун. Султан мырзанын бир туугандары, бөлөлөр, Самат мырза баштаган жамаат. Қызым, қызым деп қайнар, қазақ болсын начар. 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 Қазақ қызға үйленбесең, қапа болам. Султан мырзанын бир туугандары, бөлөлөрү, жакшы каалоо тилектерге чыкты меймандар. Мен бир туугандарына, бөлөлөрүнө микрофонду узатам. Албетте, красавчик Самат, сүрөткө түшүңүз, сүрөткө түшүп келиңиздер, сүрөткө түшүңүздөр. Бир туугандар, бөлөлөр, даяр турабыз, сүрөткө түшөбүз. Мына Жүсөк азыр, бир туугандары, келиңиздер, 32-жылы жылмай сүрөткө түшөбүз. Сүрөттөн кийин биз бөлөлөргө, бир туугандарга каалоо тилек беребиз, туугандар. Кутмандуу кошо кечиңиздер менен, ардактуу айымдар, мырзалар, жалпы кадырман коноктор, бүгүнкү Султандын ак тоюна кош келипсиздер. Султан, кармашкан колуңар эч убакта ажырабасын, бактылуу болгула, түбөлүк бирге болгула, ар дайым бирге болгула, бактылуу болгула. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор, кош келипсиздер. Биринчиден, Бактыгүл эжем жана жездем, сиздердин үч майрамыңыздар болуп отурат азыр. Алтындай болгон менин бөлөм Султанбек, менин алтыным, бактылуу бол, жүзүңөрдөн эч качан күлкү эч качан кетпесин, ушундай кармашкан колуңар эч качан үзүлбөсүн. Жездем менен эжеме ден соолук, узун өмүр, ар качан ушинтип жап-жаш болуп жүрүшүңүздөрдү каалайм. Бактылуу болуңуздар баарыңыздар. Здрасте. Санкай жеңешке. Санкай жеңешке, поздравляю вас с днем свадьбы. Желаю вам всех земных и неземных благ. Иначе говоря, всего самого наилучшего, чтобы у вас было много детей, радости, удачи в семейной жизни, чтобы вы всегда были неразлучны. Здравствуйте. В этот знаменательный день я хотел поздравить своего старшего брата Султанкя. Я искренне рад, что вы нашли свою вторую половину. И хотел Хотел бы пожелать вам всего наилучшего, успехов, удачи и, конечно, много-много денег. Ой, детей. Эжо, жезде, бүгүнкү тоюңуздар куту болсун. Ушинтип ак дасторкон жайып, элдин батасын алып отурасыздар. Каалоо тилектер баарысы Кудайдын каалогон болсун. Эки жашка Султан иним, келинчегим, алмашкан колуңар бекем болсун, жолуңар ар дайым ачык болсун. Замира эжеме окшогон бактылуу, акылдуу, мээнеткеч бол. Ошо эже, кечээки туулган күнүңүз менен дагы куттуктап кетем. Жезде, 60 куттуктайм. Ар дайым эле ушинтип жакшылыктардын үстүндө жүрө бериңиздер, жакындарыңыздар менен, досторуңуздар менен. Ошо баарыңыздарга бактылуулук каалайм. Рахмат, ыраазычылык бөлөлөр, куттуктайбыз эки жашты той ээлерин. Рахмат силерге, ыраазычылык айтабыз. Маэстро, коштойт бир туугандар, бөлөлөр. Жээндери бар экен, жээндери, келиңиздер, батыраак, батыраак, жээндери, келиңиз. Андай достору, эки жаштын жээндери, Жүсүп аганын жээндери, келиңиздер. Адыл агабыз менен Нурил эжебиз, чогуу келебиз. Адыл агабыз менен Нурил эжебиз, Жүсүп аганын жээндери, алдыңыздарга той ээлерин атап, устакан кептер тартылган меймандар, баарыңыздар орун алыңыздар. Адыл агабыз менен Нурил эже, чогуу келебиз. Жүсүп, бүгүнкү тоюңуздар куту болсун. Эки жаш бактылуу болсун. Сиздерге дагы бизден эң жакшысы. Жүсүп ака, мына бактылуу жерге биринчиден сиздерди үй алдыңыздар, үйүңүздөр куттуу болсун. 60 жылдыгыңыз болуп өттү, 60 жылдыгыңыз куттуу болсун. Мына жакшы күндөр болуп атат, мына келин алып атасыздар. Эки жаш бактылуу болсун. Ар дайым ушу жакшылыктарда жүрө берели. Ушул жерге келген достор, тууган уруктардын, жерлештердин баардыгына салам айтам. Ден соолук болсун, заманыбыз тынч болуп, ойноп күлүп ушундай тойдо, жакшылык күндөрдө жүрө берели. Эки жаш бактылуу болсун. Урматтуу Жүсүп агай и чоң апа, мы поздравляем вас от всех наших, от ваших жээндер. Вот с этим потрясающим просто днем, который в себя вобрал ваш юбилей и свадьбу таких замечательных ребят. Мы вас очень любим, всех, и желаем вам потрясающей семейной жизни, потому что это интересно, классно и здорово. По собственному опыту. В общем, Жүсүп ага, желаю вам и чоң апа здоровья, счастья, любви, чтобы все ваши родные и близкие радовали вас потрясающими моментами, и поэтому мы хотели бы вручить вам, Жүсүп ага, вот, подарок. Собственно. Рахмат, биргеликте тапшырат жээндер, агалар, гүлдестелер тапшырып куттуктайбыз той ээлерине, ыраазычылык айтабыз сиздерге. Жана берсин, өзүң окшош бола берсин. Сүйүшкөндөр түбөлүккө ушул бойдон кала берсин. Маэстро, рахмат, ыраазычылык. Алдыңыздарга шагалдын чоңу таш болот, тамактын улугу аш болот. Сыйлуу тамак аштар болот, устакан эттер тартылуу, туугандар. Мен жыйынтыктоочу сөздү Султан мырзанын достору, Замира кызыбыздын курбулары, тагыраак айтканда, эки жаштын достору, баарыңыздар чыгып бериңиздер. Каалоо тилек болсун, келиңиздер, жаштар, эки жаштын достору, достор, Султандын, келин балабыздын курбулары, баарыңыздар биргеликте чыгыңыздар, досторуна кабыл керек. Жаныңа жаным кошкондо, досторум, жападан жалгыз окшодум, досторум. Сагынычтын коштодум, ай, сагындым. Жакын саналаштары, биз, туугандар, жалпы эки жаштын досторуна каалоо тилек беребиз. Султан мырзанын достору, уруксат берсеңиздер, кыздыкы жок дейт, айымдардан каалоо тилек. Келиңиздер, экөөңүздөр, а бир экөөңүздөр сүйлөп коюңуздар, келиңиз. Урматтуу досубуз жана аяшыбыз, сиздерди бүгүнкү үйлөнүү тоюңуздар менен куттуктайбыз. Жалпы досторуңуздардын атынан ар дайым бактылуу болуңуздар, бай болуңуздар, тилеген ой максаттарыңызга жетиңиздер, дагы бактылуу болуңуздар. Рахмат, айымдарга ыраазычылык айтабыз. Биз эми кезекти жигиттерге, мырзаларга, Султандын достору, мына биздин жакта калган кыргыздын жигиттерине. Ассаламу алейкум, бүгүнкү тойдун күбөлөрү, досум Султан, Аяш, бактылуу болуңуздар, досум. Башкан колдор үзүлбөсүн, досум. Аяштан аяшынан сыйдырган жаштардан болуң, досум. Элдин асты эмес, элдин арты эмес, элдин ортосу болуп жүрө бергиле, досум. Ассаламу алейкум. Султан досум, үйлөнүү тою менен, досум, чын жүрөктөн куттуктайм. Бактылуу болгула, досум, бар болгула. Ата энени сыйлаган, досум, эң жакшы жаштардан болгула, досум. Эми досум, чын жүрөктөн айтам, досум, бар болгула, досум, бактылуу болгула. Кийинки жылда, досум, аяшымдарды күтөйүн, а, досум. Кудай кааласа, шагырап үйүңө келип, бешик тойго келели кийинки жылда. Ошо. Бактылуу болгула, досум, чын жүрөктөн куттуктайбыз. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү тойго кош келипсиздер. Султан, кармаш колуңар үзүлбөсүн, түбөлүктүү болсун. Силерге караган биринчиден ден соолук, андан кийин ак жол, аты менен сыйлаган, эки жакты бирдей көргөн жаштарым болгула. Эмне дейм? Мына келген коноктордун баарын, ушу келген коноктор канча турган бата берип атат. Ошо бата кабыл болсун силерге. Кубан силерге ден соолук берсин, биздин ден соолугуңуз чың болсун, өмүрүңүз узун болсун. Кармашканыңызга түбөлүктүү болсун. Ошол. Чоң рахмат. Рахмат, туугандар, ыраазычылык айтабыз. Мына Султандын жакшы болгон келин баласы, курбулар жакшы каалоо тилектерди айтты. Мына алып келген гүлдестелерди жигиттер конверттерди куттуктап, эки жашка тапшырып, эстеликке сүрөткө чыгып, андан орун алып турасыз. Рахмат сизге. Достор, куттуктайм. Жокко чыкты, досум, барды бар кала теке, досум, кааларым сага ден соолук болсун, мазмун ушундай, достум. Барга көппөй жокко чыктым, досум, барды бар кала теке, досум, кааларым сага ден соолук болсун, мазмун ушундай. Аяштын достору, эки жаш куттуктаңыздар, эстеликке сүрөткө түшүңүздөр, андан соң орун алып туруңуздар. Себеби сиздерге жакшынакай сыйлуу тамак аш, устакан болгон, андан кийин орун алып турасыз. Мен азыр айттым го, тойдун аягында кыргыздар сүйлөбөй калдык деп меймандар болот. Бул биздин жашта болгон Бактыгүл эженин жердештери, айымдар, эжекелер, тагыраак айтканда, партсездик биздин эжекелер. Сиздерге каалоо тилеп беребиз, андан кийин жыйынтыктайбыз. Келиңиздер, эки жаштуу достор, эстеликке сүрөткө түшүңүздөр. Бактыгүл эжеке. Аяш уулум Султан, келиним Замира, бүгүнкү ак тоюңар менен куттуктайм чын жүрөктөн. Бактылуу болгула. Изденип сүйүүнү таптыңар, үйлөнүү үлпөтүн ачтыңар. Жашоонун кемесин бир айдап, ачылсын келечек бактыңар. Көкөлөп жогору конгула, айга окшоп ажайып толгула. Ынтымак ырысты кетирбей, үлгүлүү үй бүлө болгула. Бактылуу болгула. Калчакоз, рахмат, куттуктайбыз. Эжеке, сүйлөйсүз, келиңиз. Укам Султан, келинибиз Замира, бүгүнкү үйлөнүү ак тоюңар менен куттуктаймын. Ушул тойдун аягында сүйлөп бүтүрүп коелу. Дайыма бактылуу болгула. Дүйнөдө баардык жакшы нерселерди каалаймын. Ошо сиздерди да куттуктаймын. Рахмат, рахмат, ыраазычылык, рахмат, бар болуңуздар. Эки жаш орун алыңыз. Жакшынакай болгон Замира келин балабызга жакшы бата бериш үчүн, отурган дасторкон бата кылыш үчүн Райымкул агайыбызды, Турсунбай агабызды, жолдош агаларды чакырайын дагы, Мамажан агабызды чакырайын дагы, жакшы бата угалы, той ээлеринен ыраазычылык сөз угалы. Урматтуу бүгүнкү күндүн биздин тойго келип катышып, жакшы ушул дасторкон үстүндө өзүңөрдүн жакшы ойлоруңарды, жакшы бизге арнаган жакшы сөздөрүңөргө сиздерге чоң рахмат. Ушундай жакшынакай тойлордун үстүндө, жакшынакай жакшылыктар үстүндө ушинтип отура берели. Анан мен бүгүн эмнени кааламакчымын? Бүгүн ушул дагы бир жолу ушул эки жашка бакыт каалайбыз, ушул эки жаш өмүрү узун болсун, эч качан кармаган колдор үзүлбөсүн, дайыма ушуларга бакыт каалайм. Анан үчүнчүдөн, менин бул жерде чакырган, эмнеге чакырдым бул жерге, мен аксакалдар бата берсин деп чакырып атам. Бул жерде мен эң ушул жерде менин жакшы санаалаштарым, менин жакшы бирге ушу Москвада бирге бир жакшынакай өзүбүз эме болуп жүргөн аксакалдарды силер чакырып атам. Райымкул Арзаматович, Жолдош аке, Маматжан аке, Турсунбай, Мазарайым ажы, Москвада бир эле биздин ажыбыз бар. Мен эмне айтмакчымын, бул жерде дагы бир сөз айтып коюшум керек. Дайыма мени атам айтчу да, Жолдош акеңи дайыма жакшылык жамандаганга чакырып жүр деп. Жолдош аке, эсиңизде? Ошон үчүн мен Жолдош акемди дайыма жакшылык жамандыгыма ушул жерде алып жүрөм. Рахмат, Жолдош аке, келгениңизге. Анан баардыгыңарга ушу бизди урматтап, бизди сыйлап, бизди Бактыгүл экөөбүздүн жакшылыгыбызды бирге бөлүшкөнгө баардыгыңарга мен чоң ыраазычылыгымды билдирем, таазим этебиз. Дагы бир жолу сиздерге рахмат. Дайыма сиздер жакшылыкта, тойлорубузда, жакшы күндөрүбүздө дайыма биздин сыйлуу конокторубуз болуп жүрө бериңиздер. Мен ошону каалайм. Урматтуу бүгүнкү биздин тойго келип, жакшы каалоолорду айтып, биздин жакшылыгыбызды бөлүшкөн. Биздин улуу конокторубуз, кудагыйларыбыз, кудаларыбыз, жолдо достор, агалар, инилер, баарыңыздарга ыраазыбыз, рахмат. Келген кадамыңыздарга ыраазы болуңуздар. Ушул балдарым үчүн айтылган жакшынакай ак тилектерди Кудайым ылайым кабыл кылсын. Балдарым бактылуу болсун, балалуу чакалуу болсун. Рахмат, баарыңыздарга рахмат. Кол чабыңыздар, туугандар, той ээлери ыраазычылык айтты. Урматтуу меймандар, мен эми жакшынакай бата бериш үчүн аксакалдарга микрофонду узатам, меймандар. Урматтуу туугандар, чындыгында Жүсүптүн атасынын апасы эң жакшы кишилердин бири болгон да. Ушундай көңүлдүү, пейили жакшы, туура сүйлөгөн, адамдарды жаш чоң дебестен бүт баарын жакшы көргөн киши болгон. Чын, Жүсүп, атаң менен апаң ушул жерде болгондо кандай бактылуу болуп элең. Эми Кудайдын иши экен, Кудайдын буйругу экен, бирибиз эрте кетет экен, бирибиз кеч кетет экенбиз. Ушу атаң менен апаңдын арбагы дайым колдоп силерди. Жүсүп, Бактыгүл, бүгүнкү тоюңар дагы бир Кудайдын куттуу болсун. Ушу эки жаш силерге жакшы кыз менен жигит силерди дайым сыйлап, кыргыз элинин эң алдыңкы адамдары болуп жүрсүн. Мына бүгүнкү келип ушул жерге көп айтылган сөздөрдүн бүт баары силерге кабыл болсун. Дайым оорубагыла, бактылуу болгула, аман болгула. Эки жашка айтайын дегеним, дайым аман болгула, бактылуу болгула. Атаңарды, энеңердин сөзүн эч убакытта таштабагыла. Ата эне эч балдарга жаман сөз айтпайт, жаман бол деп айтпайт. Катуу айтабы, секин айтабы, силер ошо оңуңар, көкшүңөр, бир дагы кааш айтпагыла. Силердин сураныч, аман болгула, турмушту мындан кийин жакшы баштагыла, ата энеңерди сыйлагыла. Чоң ата, чоң энеңер жакшы кишилер болгон. Ушулардын арбасы колдосун, бактылуу болгула. Рахмат, жакшы сөздөр болду, эки жаш. Рахмат, ыраазычылык айтабыз. Кубаныч агабызды да чакырат экенбиз. Кубаныч ага, келиңиз. Өкүл атасы жакшынакай болгон Кубаныч агабыздан дагы жакшынакай кабыл тилек. Андан кийин ажекебиз жакшы бата беребиз. Келиңиз, Кубаныч аке, келиңиздер. Азыр агабызга микрофонду узатып туралы. Жүсүп эже, сиздерди таанышкандан бери мен сиздерди көрүп, мунайым жүзүңүздөрдү, адамга болгон мамилеңиздерди көрүп, мен абдан сиздерди жактырып, өзүм чын жүрөгүм орун алган адамсыздар. Мен сиздерди көрүп, чынын айтканда, кара бул адамдардын аркасынан келген адам, булар кара суулуктар экен да деп, бүт Кара Суу району сиздер аркылуу таанып, билип, бөлүп, бөлүштүрүп тааныдым. Өзүм мындайча айтканда, сиздер аркылуу кыргыз элинин бир бөлүгүн тааныдым. Ошон үчүн сиздер мен үчүн чоң сыймык. Сиздерди көрүп өсүп, сиздерге окшош болуп өссөм деген мен үлгү алып ушуга аракет кылдым. Менин тагдырымда сиздей адамдар жолукканга мен абдан ыраазымын. Бүгүнкү күндө сиздер үчүн чоң кубанычтуу, ийгиликтүү күнүңүздөр менен ушунчалык көпчүлүктөрдүн катарында мен да ушулардын катарында ушул жерде силердин кубанычыңар менен бөлүшүп атканыма мен абдан ыраазымын. Бүгүнкү кубаныч күнүңүздө сиздин көптөн бери мен жакындаганда сизди бир жакшылыкка, бир жака айткым келип, бир жакшылык өзүм көргөн мусулман адам өзүнө эмне жакшылык кылса, ошонун жакын адамына бөлүшкүсү келет экен. Мен биринчи күндөн бери эле Жүсүп акеме көпчүлүктү да айтып койгум келет. Эми сиз мени кажыга барышыңыз керек, бизге кажыга барабыз деп айтып, өзүмдү мындайча айтканда даават жүрөп, мына 60ка чыгыптыр, элдин алдында көрүптүр, эми кажыга барсаңыз жарашык убакыт болуптур, эми ниет кылып кажыга барып бирге кажы кылып жүрүп, ошол жактарда көрүп, тооба кылып, акыреттин казынасын толтурушуңузду каалайм. Экинчиден, дайыма бүгүн чоң кубанычта эки жаш үйлөнүп, Бактыгүл эже, Жүсүп эке, чоң кубаныч эки жашка. Мен чынында бүгүнкү курсанчылык күндө буларга бакыт каалайм. Эң ата эненин мен тааныган нерседен бул дүйнөдө мен өзүмдү эң ата эненин эң кымбат белеги, баласына болгон белеги бул ыйман экен. Мен буларды көрүп туруп, ыймандуу бала, ыймандуу, жакшынакай жаштарды көрүп турам. Силер ата энелердин жолун жолдоп, мындан ары ушундай ыймандуу балдарды тарбиялап өстүрүп, элибизге жакшы чоң салым кошосуңар деп ишенем. Чтобы силерге Кудайым мындан дагы чоң ыйман берсин, хидаят берсин, туура жол берсин. Кудайым силерге кең пейил берсин, кетпес дөөлөт берсин, кенен мал мүлк берсин, узун өмүр берсин, эки дүйнөнүн бактысын берсин. Ушуну Кудайдан силерден тилейм. Биздин Москва облусундагы бир эле ажыбыз бар да, ажы бар экен киши. Чынын айтыш керек. Ажеке, рахмат сизге, аябай жакшы сүйлөдүңүз, сизге рахмат, чоң рахмат. Мен ушунча болду сүйлөп алайынчы. Ушунча. Мына бүгүнкү той жакшы болду. Эми ажыдан кийин, наверное, башка биздин айткан сөзүбүз кеңири болот. Ажеке, рахмат айтканыңыз. Бизге куда балдар бактылуу болсун, тилеген тилеги ишке ашсын. Биз ушу, Кудай буюрса, эндиги жылы дагы бир тойго келели. Ошого Кудай кабыл кылсын. Агайын туугандар, анда тойду жыйынтыктап, алакан жайып, Кудайдан тилеген батабызды тилейли. Омин. Кудайым Жүсүп, Бактыгүл экөөңө чын ден соолук берсин, узун өмүр берсин, алы күч кубат берсин, ыйманыңарды бекем кылсын, Кудайым ниет тилек максаттарга жеткизсин. Бүгүнкү ушул бактылуу тойдо күбө отургандардын эртең болгон бата тилектер баары кабыл болсун. Эки жаш бактылуу болсун, узун өмүрлүү болсун, көп балалуу болсун. Кудайым берген балдарын ыйманы менен берсин, эне атасы менен бак дөөлөтү менен берсин. Өзүңөрдөн өсүп көбөйүшкүлө. Кудайым силерге дайым жакшылыктар болсун. Кудайым силерге дагы мындай тилеген максатыңар жетип, Кудайым силерди жакшылыктардан колдоочу болсун, жамандыктардан коргоочу болсун. Я Кудай, Кудай, жерибизде тынччылык болсун, элибизде аманчылык болсун. Ушул жерде алакан жайып отургандар баарыңыздардын тилек максатыңызга жеткизген Кудайым насип кылсын. Ишибиздер дайым оңдор болсун. Ушу жакшылыктардын баарына сиздер мындан кийин Жүсүптүн жактан тилектеш болойлу, ниеттеш болойлу. Бүгүнкү доолар кабыл болсун. Омин. Аллаху акбар. Келгениңиздерге чоң рахмат. Урматтуу имамдар, келиңиздер, бир мүнөткө мына ыраазычылык сөз билдирип коелу. Сиздерге ушундай ак сарайды ачып берген Гранат тойканабыздын жамаатына, официанттарга, Гүлнар эжем баштаган жамаатка ыраазычылык билдирип туруп, бир кол чаап коюңуздар. Жамаатка, туугандар, кызмат кылган официанттарга ыраазычылык. Жана ушул эле бүгүнкү кечени тасмага бөлөгөн мына биздин жакшынакай Ак кеме студиясынын жетекчиси Талант таксырга дагы бир кол чаап коюңуздар, туугандар. Жана ушул эле бүгүнкү кечени музыкант агабыз, Москва тамада борборунун директору, биздин начальнигибиз Ильяс Токтобаевка да бир кол чаап коюңуздар, меймандар. Москвадагы кайсыл чыгармачыл инсан болбосун, Москва тамада борборунун директору, туугандар. Ошондой эле бүгүнкү кечени мен, ырчы тамада Алмаз Чодоров алып бардым. Бүгүн бирөөңүздөргө катуу сүйлөгөн болсом, бирөөңүздөргө микрофон бере албай калган болсом, кечирим сурайм, туугандар. Мага деле кичине кол чаап коюңуздар, рахмат, ыраазычылык. Туугандар, ар дайым жакшылыктарда, тойлордо, концерттерде жолугалы. Көрүшкөнгө чейин, ассалому алейкум. Эки жашты узатабыз, маэстро чакырат. Өмүрдөгү издеп тапканым өзүң менен ачык асман.